Салам, кыздар, кандайсыңар? Мен бүгүн мына Фаберликтен алган юбка менен кофта менен бөлүшкүм келди. Фаберликте иштеген кыздар билесиздер, булар комплектке окшотуп кийгизип койгон болчу. Мага аябай жаккан. Заказ кылдым, заказым кечээ келди, бүгүн жумушка кийип келдим. Мынакей юбкасы, аябагандай юбка сонун экен, прям салкын, прям жайга. Хлопок, хлопок десе катуу деп ойлобогула, жумшак, ну как штампель деп айтсак болот. Кофточкасы хлопок, мындай сонун декорлору менен. Бул бутумдагы кроссовканы мен былтыры алганмын, тоже Фаберликтин иши. Жеңил, аябай кандай жумшак. Канча жолу машинкага салып жуудум, эчтеке болбоду. Фаберликтин ушундай качественный товарларын алып наслаждаться эткиле.